aldı деген соп со алды да депчи. Анан органдан кийин таштап койгон деп. Жаман кол депчи. Эстеп ойлонуп кандай болот деп кедейлейсиң. Ичиң күйөткөндө мен деле жолдошум ушунту жанымда жүрсө кана депчи. Кандай болгон жок. Жаш келин, мени силер аябай каргаган да. Силердин жакындарыңар ушинтип оорусун деп. Дейиз эле ушул территориядан өткөндө өзүм коркчумун да. Ошо крапива менен капустаны койгондо кийин эмчегим кызарып мынандай чыңалып бордовый болуп чыгып анан температура чыга баштады. Рак илдетти ачык айтуудан коркуу, мүмкүн эмес деп ооруну кабыл албай, убакытты чоюу, жакындарынан колдоо таппай, жалгыз суроо, бейтапканадан коркуп, элдик табыптардан үмүт артуу. Айтор, Кыргызстанда залалдуу шишикке чалдыккан айымдар оордан сырткары толгон токой, оор көйгөйлөргө туш болушат. Рак илдетине чалдыккандар жакындарынын колдоосуна, жылуу сөзүнө суусап турушат. Бирок айрым айымдар колдоону кой, тескерисинче күйөөсүнөн токмок жеп, илдет менен жалгыз күрөшүүгө аргасыз. Ушундай оор тагдырга кабылгандардын бири Алмагүл айым. Эмчек рагына тушугуп, эки жолу операция болгон. Төшөктөн тура албай жаткан маалда жолдошу колдоо көрсөткөндүн ордуна кол көтөрүп сабап салган. Баягы жинденип эмет турган деле билчүбүз, анан баягы катуу кетип калбасын деп. Эми көбүнчөсү ушу балам менен мага көп асылчы да ичкенде. Эмнегедир билбейм, көзүндө бир башкача көрүнчүк белек ушу балам экөөбүзгө. Кызыма көп эме кылбайт эле. Анан биз баягы көзүнө көрүнбөй качып кеткенге аракет кылчубуз да, ал жаткандан кийин анан кийинки күндөр ошентип эле калганбыз. Ооруп жүргөндө мен эми төшөктө жатсам ошо бир эмеси менен курткасы менен мынтип чаа берип бетим тытылып ага ушундай жулмалап ушундай жини келгенде мен просто көзүнө жаман көрүнүп бир башкача көрүнчү болуш керек, потому что билбейм жөндөн жөн эле эме чыгарып турчут. Ой анда айылдаштарым баары эле билет, кушуна ага анан ар дайым эле бирөөнүкүнө качып жүрө бергенден да эме болот экенсиң. Бир жердеш эжемдикине барчубуз, анан эме көбүнчөсү үйдүн тегерегинде эле жашынчубуз, жайкысын жүгөрүлөрдүн арасына кирип кетчүбүз, сарайдын ичине кирчүбүз, анан биягынан басса биягынан издеп анан жатып калчу. Анан жатып калгандан кийин акырын келип баягы оокатыңды кыласың. Убакыт деген аябай тар айыл жергесинде. Анан баары бир жумуштун баары баягы жетишпей каласың да. Бирөөнүн үйүнө ошо барганда тартынып анан ошо бир жолу биз бир элдин баары бир жаман үй деп мындай ошол үйдөн баягы өлүк чыгып көзүнө бир эмелер көрүнүп ушундай жаман деген аты үй бар болчу, ошол жерге дагы сарайдын ичине жашынганбыз да. Ушу балдарман да кичинекей болчу, ошол аябай эсимден кетпейт. Ал жака түштө да баргандан коркушчу, анан ошондой кезде коркпой калат экенсиң, мындай аябай күчтүү болуп. Анан баскылап эч ким тийбейт, бул жөн эле айта беришет деп ушу балдарымды киргизип ушу сарайында жашынгандай күндөр болгон да. Алмагүл айым 20 жылдай айылда жашап, башынан көп азапты өткөргөн. Бул эми баягы медицина деп психосоматика деп коет экен. Анан көбүнчөсү бул оору ошол жактан пайда болот да, стресс, баягы депрессиядан. Жашоом кыйын эле болду. Баягы ичкен киши менен алышкан деле оңой эмес экен. Анан баягы тарыныч обязательно болот да. Тарынасың. Жолдошунан колдоо таппасына көзү жеткенден кийин Алмагүл Ибраева ажырашууну чечип, 3 баласын алып Бишкекке көчүп келген. Ал кичинекей, мына чоң кызым. Бул ошо Россиядагы кызым, улуу кызым. Анан баягы бизге жардам берип эле келди башынан. Анан аябай чоң түшүк, мен ооруп калганда чоң түшүк эме болду да, кабылды да.
ошо финансовый жактарды баягы ошончо жыл жүрүп аракет кылып квартира алайын деген баягы 30% төлөгөн предварительный ич төлөй турган эме сумманы чогултуп почти чогултуп калды эле ошонун баары ошо мен лечениеме кетип калды да. Алмалда канча жашта эле кызыңыз? Алмалда ошо 26. 26. Кызынын жүгүн жеңилдетүш үчүн операциядан кийин толук калыбына келип-келбей эле жумушка чыккан. Ушул оору менен күрөшкөнгө мага эмне түрткү болду? Ушу химия алып, өтө эле слабый болчумун. Аябай жаман көтөрдүм да мен химияны. Үйдө жатсам, сыртта кызым кир жууп жүрөт, баягы чайкагып, кыш мезгили болчу. Балам отун көтөрүп, от жагып жүрөт, школдон келип алып. Өкөнү карап ичим ооруп жатсам, жолдошум ичип келатат да, кыйкырып, тамтаңдап. Анан ошондо мага ушул ситуация аябай чоң түрткү берди да. Мен эртеңки күнү айыкпасам, өлүп калсам, балдарым эмне болот, жашоосу, атасы мындай болсо кандай болот деп мен айыгышым керек, мен срочно бутума турушум керек деп анан. Алмагүл Ибраеванын айтымында айымдар айрыкча ооруп жатканда күйөөсүнүн колдоосуна өтө муктаж болуп, колдоо таппаса ич ачышып жалгызсырашат. Ушинтип ооруп калды, айыкпайт деп ойлотуп, ал да өзүнүн эмесине кирип кетти да. Запойго да кирип кеткен күндөрү болду. Анан ошол кезде мен аябай анын поддержкасын күткөм да, ушу мени колдоп жанымда болуп эме кылат деп. Жанымда жаткан аялдардын күнүгө жолдоштору келип, чуркап келип, тамагын алып келип, карап, алтыны эме десе ушундай эме болот экенсиң да, завич болот экен да, эми баягы ичим күйөт экен да, мен деле жолдошум ушинтип жанымда жүрсө кана депчи. Андай болгон жок. Мен экинчи операция болуп төшөктө жатканда анда ошо шовторумду алына элек болчу. Ошондо төшөктө болчумун, жолдошум ичип келип мага колу тийип калган да. Колу тийгенде анан ошол күнү мен уже баягы чечим чыгардым. Мен жашоом болбойт, мен кетишим керек деп. Ошондо эле твердо решила кетем деп эле анан бир туугандарымды чакырып эле анан кетип калдым. Алмагүл Ибраева учурда ремиссияга чыккан, тагыраагы илдети өөрчүбөй басаңдап калган. Ошентсе дагы 6 ай сайын милдеттүү түрдө текшерүүдөн өтүп турушу керек. Балдарынын жана жакындарынын колдоосу менен ракты жеңип чыгам деген ишеними чоң. Так, дарыларым баракат бар эле толукпу, эмнелерим жок калды? Менки могу омепразол мас калды. Ушуну алыш керек. Бул Султановдордун үй бүлөсү, алардын 5 баласы бар. Үйдүн кожойкеси Барахатайым 5 жылдан бери эмчек рагы менен күрөшүп келет. Илдет тууралуу кокусунан эле билип калган. Кичүү кызым ошол кезде бир 2 жашта эле, 2-дөн өтүп 2 жашта эле. Анан алдымда отурган, ойноп эле анан баягы мен душка түшкөндөн кийин баягы ички немемди кийген эмесмин да. Футболка эле кийип алып эле отургам. Анан баягы кызым мынтип төшүмдү базы кийген да, мындай кара бордовый бирдеме ак калды да. Анан анын алдында дасторкондо вишневый варенье турган. А мен деле көп кетти бар алган жокмун. А варенье жеп атып агыз үйдүмү же кызымдын эме түйдүбү деп эле көп көңүл бөргөн эмесмин. А че то мынтип кармасам жыты да жок, немеси да жок. Анан ваннага барып эле жана сосокту мынтип бассам сосоктон кан чыгып атат да. Анан коркуп кетип эле өз үстүн поликлиникага бардым. Анан ортодон бир 2 ай өтпөй экинчи көкүрөгүм ошентип баштады кызарып, мындай учу мындай неме чыга тургандай болуп, сыздок чыга тургандай болуп, бирок оорубайт. Ошентип чыкты. Анан кийин кайра баягы мурунку врачыма бардым, барсам эле ал айтты, что это сеники экинчи көкүрөгүң өтүп кетти, наверное сен чуть-чуть өөрчүтүп келдиң деди да. Экинчимде эле ошондой чыкты, биопсия алып эмнеге жөнөткөндө ошол эле чыкты. Барып операция кылдырдым, то же самое. Ошо менен эме кылдым. Туруп туруп эле бул көкүрөгүм баягы уже врач жазып бергенде койгондо жакшы болуп келаткан да. Анан өзүнөн өзү эле жанагы кичинекей ийненин көзүндөй болгон тешик бир маалда эле чоң болуп чыгып кетти да.
анын ичинен мындай кызарган бет пайда болуп баштады. Анан бул көкүрөгүмдө кызарып турду да, бирок бул жарылган жок. Бул уже жарылып сыртынан мындай кадимкидей күлдөй болуп эт чыгып баштады. Анан чочуп кайра бардым, баягы врачка барсам эле ал срочно операция кылыш керек деди. Ошондо мени бешти колтук арткы кабырга жок, колтук жактан алып чыгышты. Полностью лимфалардын баарын алышты, көкүрөгүмдү полный алып салды. Анан кийин уже гистология чыкты, гистология ошо рак третий стадия деп чыгарышты. Анан 12 химия назначит этилди, 12 химия. Анан 15 курс неме назначит этилди, лучевая терапия. Анын баарын алдым, Кудайга шүгүр, ремиссияда жүрдүм, байым химия алганда кыйналдым, правда. Барахат айым жана анын жолдошу Эрнист мырза 20 жылдан бери бирге түтүн булатышып, 5 баланы тарбиялап келишет. Ракка чалдыкканда ар кандай ойлорго тушалып, эмоционалдык жактан алсырай түшөсүң дейт Барахат айым. Оорунун азабын тартып жүргөн маалында жолдошу моралдык дагы, каржылык дагы жардамын көрсөтүп, чоң кубат берген. Эми биринчи укканда жанымда апам бар болчу. Мен башынан эле апам алып келип. Ошолордун колдоосун күтүп аттым, ошолор колдоттум. Жолдошум меники ошол ооруган кезде ар дайым жанында болуп атты. Каякка барам десем, ошо жака алып барат. Ошо зарплаталар тийген кезде жана химияларын төлөп берет. Баягы адам ооруганда баягы немеңди, эмоцияңды балдарыңа деле, бир туугандарыңа деле көрсөтө албайт экенсиң. Бир эле ошо жолдошуң көтөрөт экен да. Анан кээде баягы жинденип, тилде урушуп, баягы неметип койсом, уже баягы неме болбойт да. Жакшы жер ошол да. Көп немелеримди көтөрдү. Анан баягы кийин ошо жашоо үчүн бирге группага кошулгандан кийин көп аялдарды уктум, ушинтип жолдоштор ичип кеттир, анан таштап кетиптир. Кээде буга айтып коем да, ушундайлар көп болот экен десем, эң дурайын көк мээлер, ушу кантип ушул аялды деген сопсо алды да депчи. Анан ооругандан кийин таштап койгон эт, жаман го депчи. Кудайдын алдына деле кантип жооп берет деп айтат да. Жолдошум баягы мен кыйналып, баягы кээде мындай эмоцияга алдыртып неметем да баягы. Өлүп калам го, андай болом го, мындай болом го дегенден ошол кезде мындай эми айткан кезде айтып коет, баягы көп мени немеге түшүп кетпесин урушуп койгон жерлери бар да. Ошол менен да өзүмдү кичине карманып калам да. Сен эмне болуп атасың, сен эмне көк мээ болуп атасың депчи. Баарыбыз эле көзүңдү карап отурабыз, анан ушинтип таштап кетип калам деп неметип атасың ба деп урушуп коет да. Көп жакшылыктары көп баягы. Күнүгө чалып турат, жумуш толгон кезде кандайсың, жакшысыңбы, эмне дарың жок деп, кетаналың турабы деп, кетаналың түгөнүп калган жокпу деп. Ошо кото мени кармайчы сен. Барахат айымдын жолдошу машинеси менен такси кылып үй бүлөсүнүн кем каржысына каражат табат. Жубайынын өтүнүчүн эки кылбай сураган нерселерин аткарып турам дейт. Колдоо көрсөтүш үчүн бир жолу кышында ушу өзү суранды, көлгө баргым келип атат деп. Отказ болгон жок, анткени бул менин өмүрлүк жарым болгондон кийин Чолпон атага кышында алып барып көлдүн жээгинде басып ошол жерден сүрөткө түшүп эс алдырып баягы аякта дагы бир күн түнөп ошентип эметип келгенбиз. Анан колуман келишинче сурагандарын алып келем. Эми жашоо экен, кээде иш окшошпой калат, андай маалда алып келе албай калам. Жубайы ооруканага жатып калганда балдарын карап, анын үстүнө үй тиричилиги бүт анын мойнуна артылган.
Эми кандай кырдаалдан чыгат экенсиң? Мага келинчегим больницада жатып калды. Жанына ошо кызым кошо жатты, баягы ошо жамбаш менен жатканда. Берки кичинекейлер менен мен калдым, анан баягы эркек болгондон кийин анча мынча таап келгенде эле баягы сокой паек кыла коюп эле жумуртка чаа алып кээде жанагындай баш саш алып келем, койдун этинен же болсо уйдун этинен ушул асып ушундай кылып тамак кылып баягы убакыт өткөрөбүз да. Ошентип күндөр өттү, өтөлөттү. Дал ушундай кыйын күндөрдө эркектер деле колдоого муктаж болуп калышат дейт. Бир иним бар, кошуна ини болуп калат. Ошол экөөбүз сырташып калабыз, сүйлөшүп калабыз. Анан ал деле эмне дейт, ал деле айтат, эми байке баары жакшы болот, бул дагы сыноо экен депчи баягы. Анан ошол менен алаксып баягы эметип калабыз. Анан көбүнчөсү ошо иш менен алаксыйм да. Анан үйдө отуруп калсам эле кээ бир күнү отуруп калам үйдө. Анан ооруп кыйналып атса ошону көрүп алып чыдабай эле кетет экенсиң, бирок айла жок экен да, маңдайга жазган экен. Ошентсе дагы көзгө жаш келген учурлар болоорун жашырган жок. Болот да экенсин андай. Эми ошону балдарга көрсөтпөгөнгө аракет кыласың да. Билбейм, менимче балдарыңдын алдында көзүңөн жашап турган деле өзүм үчүн билбейм, тартынам да эметем. Катабыз эми мырзаларды билгизбейбиз. Кээде болот. Өзүмчө жумушта жүргөндө эстеп ойлонуп кандай болот деп кээде ыйлайсың, туруп алып өзүңчө эч ким көрүнбөйчү. Эми жашоо экен, эмне кылабыз? Бирок колдон келген аракетти кылып келатабыз. Алланын астында нике кыйылып аткандан кийин туттум дегенден кийин бардык эменин баары эркектин мойнунда болду. Ошону мен ойлойм, ушу эркектер до конца эркектей болуп туруп ошол экил жубайы ошолорго уул төрөп кыз төрөп берип аткандан кийин укум тукумун көтөрүп аткандан кийин до конца туруш керек болчу да. Жана антип аялдарын тыштап кетип калган эркектерге мен билбейм, ал уже эркек эмес деп эсептейм да, слабый деп ойлойм. Же билбейм кандай, эми ар ким ар кандай болот эмеспи адам баласы. Бирок кандай дити менен ошо өмүр бою жашап келген ошо келинчегин тыштап, кээ бирөө даже жана ошо мен ушундай онкология менен ооруп калыптырмын десе 200 градуска бузулуп туруп эле резко тыштап кеткен эркектер бар экен. Билбейм алар анда кандай бул. Мен аябай эле туура эмес көрөм. Кыргыз коомунда рак илдети бул өтө жабык тема. Айымдар илдет тууралуу ачык айтуудан коркушат. Уят деген жүйө менен ооруну жашырып, түрдүү талаптарга көрүнүп, илдетти ырыбатып жиберген учурлар да бар. Былтыр биз азыраак топтоп калдык, 600 миңдин тегерегинде. Жумакан Омукеева саясий илимдердин профессору, 51 жашында эмчек рагына чалдыккан. Илдет тууралуу алгачкы жолу укканда аны кабыл алгысы келбей, өз алдынча дарыланууга аракет кылып, ооруну ого бетер өтүштүрүп жиберген. Анан мен эмне рак деп атасыңарбы дедим, десем ошого подозрение болуп атат деди. Ошондо мындай ала маңтарылып калгандай болду да мен үчүн. Анан ишенген жокмун, жок, менде андай болушу мүмкүн эмес. Оорубаса, эч жерим эметпесе, эч кандай өзүмдү жаман сезбесем, мен эмне үчүн ошол илдетке кабылышым керек деп мен өзүм да кабыл алган жокмун да. Анан кийин үйгө келип алып аябай переживать эттим, аркы теркин ойлодум. Анан кийин бир подругаларым бар эле, анан кийин ага звонить эттим, ай ушундай ушундай деп атат десем, ай мен ЗОЖдон бир кызык нерсе окудум, ошого капустаны ысытып
Анан кийин жалбырактарын эмчегинге кое берсең, ошол капуста сооруп алат экен, ошол опухолду деди да. Анан кийин капуста койдум. 1-2-3 күн утум эле ысытып, кайнатып, ал капустаны коюп эметип, анан кийин дагы издей баштадым. Анан дагы бирөөсүнө, бирөөсү звонит этти, ай сен ушинтип калтырсың го, жанагы жаш крапива бар го, ошону кайнатып туруп эле İçe vergin, anan giyin oşu kişine ılımlık bolup kalganda emçeginge tarta vergin dep. Anan emçegime tartsam 2-3 gündön giyin mınanday olup çıktı. Kıp kızıl olup, bardovuy olup çıktı. Anan bir kardiolog padrugam bar, anan giyin ağa zvanit ettim, al geldi, geldi, anan giyin iyi cindi, mne kıl atasın, kılva andaydı, bular ayta verişet. Davay gettik de öyle anan giyin, güyöme de ayta, anan üçöğüz Bişkek'e uçup geldik. Ağa çeyin, yok ağa çeyin dağı, bir tanıştarım geliyor anan gün Kıtay'dan kızıl baka bakanı alıp gelip oşonu bışırıp jeş kerek dedi. Al kızıl bakasını da izdep taptık. Birisi jılandın hemen tirü karmap turu öltürü anan gün şorpa kılıp şorposun jeş kerek dedi. Anı da kıldım. İş kılıp kimden emneni uksam oşonu barın kıla verdim. Anan кийин бирок мындай эле табипка барып же эметкиле деген жокмун. Ага жетпей эле бирок ошолорду кылдым. Кызыл бака жедим, жыландын шорпосун ичтим, капуста койдум, крапива койдум. Ар нерсе ошо крапива менен капустаны койгондо эмчегим кызарып, мындай чыңалып, бордовый болуп чыгып, анан температура чыга баштады. Анан подругам менен экөөбүз бияка келдик, келип анан кийин көрүп эле бир эмес эки эмчегиңизде тең бар экен эме синхронное развитие деп бир 10 күндүн ичинде эки операция өткөрдүм. Эки эмчегимди тең алдырдым. Анан эми баягы традиционный эметкен химиотерапия алдым. Бул рак менен ооруган аялдар бул дүйнөдө эле тозокту көрүшөт. Ошон үчүн аркы дүйнөгө барганда Кудайым түз эле жаннатка алып барып отургузуп коюш керек деп ойлойм. Рак менен ооруп, ошо ракты жеңген аялдарды да. Себеп деген ар бирөөсү ошол диагнозду укканда ошондой ыкмаларды издей баштайт экен. Учурда демилгелүү айымдар менен биргеликте ракка чалдыккандарга кеп кеңештерин берип, элдик медицина рак илдети үчүн өтө кооптуу экенин айтып келет. Жумакан апага алгач онкологиялык диагноз коюлгандан тартып 20 жыл өткөн. Айтымында башында элдик дарылоо укманын айынан оорусун өрчүтүп жибере жаздаган. Бир гана расмий медицинанын жардамы менен ракка туруштук берип, ремиссияга чыгып, онкология борборунун каттоосунан алынган. Бул ысымын атагысы келбеген 40 жаштагы келиндин 3 баласы бар. Айылдык дарыгерлер аны онкологияга жөнөтүшсө, көрүнгөндөн коркуп, 2 ай үйүндө өз алдынча дарыланып жүрүп алган. Азыр болсо эртерээк келсем болмок экен деп катуу өкүнөт. Көптөн бери тамак ичким келбей, өзүм эле да бир тамак ичким келбей, анан бала дагы эмизчүмүн, 3 жаштагы, 3,5 жаштагы, анан тамак ичким келбей, ошо анемия болуп кетиптирмин да. Анан бир күнү чарчап келип жатып эле ошо үшүп калыптырмын, эч жанбай эле жатып үшүп калыптырмын, анан турсам эле ошо ооруп калыптыр, төштөрүм ооруп калыптыр. Анан баягы жүрө бересиң да күнүмдүк турмуш менен, балдар менен, балдар майда. Жок, азыр бара албайм деп мындай коркуу сезим болуп, анан үйдөн эле дарылап көрөйүнчү деп капуста коюп, үйдөн эле дарылап көрөйүнчү деп жана үйдөн эле сифтроксон деген эмелерди алып, ушундай бир дарыларды алып эметсем деле жок. Ооруганы күчөдү да. Анан бияка келсем опухоль деди да. Ооруна чыдабай калдым да. Үшүсөм ооруйт. Же нерштетсем ооруйт. Чыдабай калдым да, анан келдим. Эрте келсе жакшы болмок экен да негизи. Баары эле злокачественный, анан деп эле ушака көп келип атышпайбы, баягы оорулар көп. Дейз эле ушул территориядан өткөндө өзүм коркчумун да баягы.
Сент кезде, Сенчим крайында сент болгон кездерде ошойдон коркуу сезимдер бар го. Онкологиялык оорукананын рентгенологунун айтымында айымдардын көкүрөгү оорутуп, тынчын алып жатса, рентгенге түшүп, текшерилип коюунун эч бир коркунучу жана кыйынчылыгы жок, акысы дагы кымбат эмес. Значит, маммография у нас производится в двух проекциях, в прямой и косой. Маммографияны эки проекцияда түз жана кыйгач тартабыз. Оң жакта шишик бар экенин көрүп турабыз. Тагыраак айтканда, курчап турган ткандарга караганда тыгыз шишик. Бул жерде ал тегерек формада. Биз анын сүрөттөлүшүн жазып, бейтапты дарыгерге жөнөтөбүз. Андан кийин маммолог эмне кылууну чечет. Маммографиянын негизинде биз жөн гана корутунду беребиз. Диагноз маммолог тарабынан коюлат. Ал эми акыркы диагноз гистологиялык тастыктоо болгондо гана коюлат. То есть, когда будет гистологическое подтверждение? Рак илдетине чалдыккан айымдар көбүнесе өз алдынча дарыланууга аракет кылышып, же болбосо түрдүү табыптарга кайрылышып, оорусу өрчүп кеткенден кийин келип, дарыгерлерди айыпташат, дейт маммолог дарыгер. Жалабаттан келген бир жаш келин мени силер аябай каргаган да. Силердин жакындарыңар ушинтип оорусун деп. Ал эме болгон? 2 жыл мурун келген, кичинеге болуп келгенде биз диагноз коюп туруп, дарылан дегенде ошол эмеге кетип калган. Таптарга барып, анан кийин жанагындай төөн сүтүн ичип, бир чөп чарларды ичип, анан кийин өзүн оюнда мындай уже дарыландым деп текшерилгенге келгенде, уже биз текшерип көрсөк, уже 4-нчү стадия бүт тарап кеткен эмесинде. Аны уже операция кылган кереги жок. Анан кийин операция кылган болбойт, азыр уже сен кечигип калтырсың. Деп тиги химиотерапия жибергенде аябай неме кылган да, как будто мен неме кылгандайчы. Аны өзүң өткөрүп алсаң, өзүң күнөөлүү болсоң, азыр мен операция кылгандын уже толук жок, сенин башка жериңе уже тарап кеткен. Ар бүт организмиңди мен чукулап операция кылбайм да, кеч болду, уже тияктан барып токтотуш керек десе, ошондуп неме аябай менин балдарым кичине, сен мени дарылабайсың деп неме кылган да. Амындайлар көп болот, эми просто жанагындай күнүп калат экенсиң, биз туугандарына айтып түшүндүрүп эме кылабыз. Конечно, жалко, бирок алар жанагы баардыгы эле айта беришет да, биз билбептирбиз, билбептирбиз деп. Бирок мынтип неме кылып көрсөң, интернетти карап көрсөң, маалымат көп. Ал жакта жазылып эле турат, что народное лечение. Мен, допустим, 24 жыл болду иштегениме. Ошол айткан жумоктордун бирөөсүнүн да подтверждение болгон эмес да, мындай больницадан чыгарып салып башка жерде бирөө дарылаганына. Документтерин алып кел десең, алып келе алышпайт. Жөн эле сөз да. Ошондойлор дагы көп тилекке каршы. 2022 жылы Кыргызстанда 6175 онкологиялык бейтап каттоого алынган, анын дээрлик тең жарымы, тагыраагы 3360 айымдар. Айымдардын ичинен эң көбү эмчек рагына чалдыгышкандар. Алсак, 2022 жылдын ичинде 684 айымдан көкүрөк рагы табылган. Эми бизде бир жылда, негизи бизде бир жылда 700 аял учетко турат. Өкүнүч көбүнчөсү жанагы мен айтып кеткенде 3-чү стадия менен келишет. 3-чү стадия деген эмне? 3-чү стадия бул шишик 5 сантиметрден ашык, анан андан метастаз кеткен, колтук астына кеткен метастаздык болот. Эми канча учетто турса, примерно ошончо операция аялдар жасалат. Примерно вот процентов 70, ой, процент, процент 70-80% аялдар операция жасалат. Эми рак менен негизи бизде 6-7 операция болот, анан доброкачественный операция менен 8-10 операция жасалат бир жумада. Маммологдордун маалыматы боюнча, эмчек рагы 1-2 даражасында эч бир белги бербей пайда болгон шишик акырындап чоңоюп отуруп, 3-чү даражага жеткенде гана сезиле баштайт. Мындан улам 20 жаштан кийин кыз келиндер жок дегенде жылына бир жолу текшерүүдөн өтүп турушу абзелдешет. Жылына эми идеали 2 жолу келгени жакшы. Но
Бизде эми да эме тойдон жак бияктан бошобойт да элдерчи. Ошон үчүн бир жылда хотя бы бир жолу келип маммография же УЗИ же маммолог көрүнүп турса жакшы болот эле. Айтып атпаймы, жанагы баштапкы стадияларында эч кандай эме белгиси жок болот. Оорубайт, эчтеке болбойт. Жөн эле бир кичинеке катуу пайда болот да, ал ошентип чоңоюп-чоңоюп ушундай бир чоң проблемага алып келет. Эгер эмчек рагы өлкө ичи боюнча биринчи орунда турса, андан кийин эле эң көп катталган бул жатын моюнчасынын рагы. Көптөр рак илдетин өөрчүтүп жибергенден кийин дарыгерлерге кайрылышат. Адистер мунун себебин калкка маалымат жетпей жатканынан, рак бул өлүм деген коркунуч аң сезимине сиңип калганынан көрүшөт. Дарыланууга каражаттын жетишсиздиги жана үй-бүлөдө колдоо жок экени дагы негизги себептердин бири.